даярданып күтүп, ошол уулум кызым бактылуу болсо экен деп мына бүгүн бардыгынан улуу кичиден батал ал деп конок кылып баарына дасторкон жайып тойго чакырып турган кези. Демек, биринчи микрофон албетте бисмилла деп Изатбектин атасы Мирлан агабызга микрофонду узатайын. Ага тойгут болсун. Gelin emес sizlerge kızlık bolsun deyli. Kana mikrofon sizde bolsun. Çalgı gelgen konaklarımız bilen amandaşıp oğul kızınızga jakşı söz sizden bolsun. Geliniz. Assalamu alaikum dagı bir jolu hurmatly tuğanlar, konaklar, Alıstan gelgen, Kırgızstandan gelgen tuğanlarımız, kudalarımız. Keçekinde sözleri dagı bir jolu kulduğumuz var. Ne deyli oşo balam menen kızım ekөөйүн бактылуу болсун. Биз 1 жылдык кудалардан бололук да, санамыз кыш болуп эле ошолордун сый урматын көрүп жүрөлү. Калгандарым баарыңарга ден соолук. Биринчиден ушинтип эле тойлорго чогулуп жүрө берели. Болду, коротко. Рахмат. Бана басын айтылган кабыл болсун дейли. Анда тугандар, анда кийинки микрофон бизден кудабыз Уланбек куда тойгут болсун. Сиздерге оолгут болсун албетте. Кайсыл мусулманчылыкта кыргызда айтылат, кайсыл бир ата-эне кызын өстүрүп, билим берип, тарбиялап, актарап, жакшы жерге узаткан болсо, ошол ата-эне үчүн бейиштин бир эшик ачылат дейт. Мына бүгүн өзгөчө Уланбек кудабыз менен Айша кудагы эшикебиз ошол жакшынакай кызын узаттырган кези. Күйөө алаң жакшы чыкса уулду болгоның дейт, күйөө алаң жаман чыкса кызыңдан айрылганың дейт. Мен ойлойм Мирлан агабыз менен Нуржан эжекебиз тарбиялаган оол Изатбек бүгүндөн баштап сиздерге да уул болот. Күйөө ала эмес уул катары көрүңүздөр дейли. Ата үчүн кыз деген эң жакын болот дейт тугандар.